Урматтуу мекендештер, ассалам алейкум баарыңыздарга! Бүгүн 14-июль. Чөп базарды тартып берейин, баалары канча болуп атат. Быйыл чөп аябай көп болду, баалары түштүбү, көрөлүчү. Чөп канча болуп атат я? 220бы? Чөптөрдүн баасы түшүп кетти деп атпайт беле. Сиз сатып алдыңызбы? Ооба. Эки канчадан алдыңыз? 220дан алдым дейт. О, байкелер, чөп канча болуп атат? Ия. 220дан, а? Ассалам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Чөп арзандап кетиптир деп атпайт беле? Ия. Түшкөн жокпу баа? 220 арзан да былтырга караганда. Э? Былтыр 400, 600 болду. Жок, адан да ылдый түшүптүр деп угуп калдым элек да. Караңыз, келип. 220дан мына, туугандар. Бул биринчи чабыктарбы же экинчи башталдыбы? Экинчи чабыктар. Же биринчи чабыктар түштүбү? Эң ылдый канча болду точкасы? 200гө чейин түштү, э? 200гө чейин түштү дейт, бул уже экинчи чабыктар 220дан. Номериңерди айтып койгула, ким жеткирип берем дегендер. 0702 95 95 52. 95 95 52, ушул номерге чалып бересиздер, туугандар. Оюңуздарды комментарийге калтырыңыздар. Чөп быйыл кандай башталды? Башка региондордон көрүп аткандар, комментарий калтырып койсоңуздар, Чүйдө канча болуп атат, Жалал Абадта канча болуп атат, Ошто канча болуп атат, Нарында, Көлдө канча болуп атат. Жалпы эл ошол баадан кабардар болсун. Туугандар, ушул жерде биздин үч участкабыз бар эле, ошонун бирөө сатылды, бирөөнүн дагы 1-июлда бирөө алам деп атат. Эми бир участок калды. Участок алам дегендер, акыркы участок калды, жетишип калыңыздар. Участок алам дегендер 0703 51 20 44 номерине чаласыздар.